Кара Балта, Улан байкенин козу кочкорлору. Так, бул 80 небереси. Жаш козу кочкор. Бул золотой. Эки козу кочкор. Вот на оценку тиш буза элек. Кайсы айда 1 жаш болот эле булар? Так, бул уже могу апрелде 1 жаш болот го. 80 небереси. Атасы кайсы кочкор бунун? Атасы Рамистен чыккан. Каныбекте. Каныбек бай. Анын баласы. Энеси Каныбек бай экен го. Атасы 80 прямой баласы. Атасы 80 прямой баласы. Атасынын энеси Рамистин кою, өзү. Бул золотойчу? Золотой бул энеси Юбанын кызы. Йобанын кызы, э? Йобанын кызы. Мухаммед Шарип. Йобанын Мухаммед Шариповдуку. Кызынын атасы Хусейн байкенин стариги. А бунун өзүнүн атасы Красавчик. Өзүнүн атасы. Баласы. Өзүнүн атасы. Золотой деген. Красавчиктин баласы Абдулла Шарипов деген золотойдун баласы. Бул кайсы айда 1 жаш болот? Бул уже, так, азыр эмне, мартпы? Майда 1 жаш болот. Бул марттын 25. Майда 1 жаш болот экен. Айда 1 жаш деп атты эле, же могу айдын аягында 1 жаш деп аткан. Почти 1 жаштыктар экен, э? Почти. Болот да. Тиш которо элек, жайында бузасың. Сандан сапатка арашан койлор. Боюнча энеликпи?